Академик Муса Мырза Паязов Жадышев атындагы Ош технологиялык университетинде жүз берген бир жумалык жаңылыктар түрмөгү менен эфирде Ош технологиялык университетинин жаштар телестудиясы сиздер менен мен Кумбек Салибайулу саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарыштан кыскача маалымат. Ош технологиялык коллежинде окутуучулар тарабынан студенттерге ачык сабак өткөрүлдү. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинде жаңы робототехникалык лаборатория ачылды. Билим берүүнү өнүктүрүү максатында биздин окуу жайда онлайн конференция болуп өттү. Жеңил өнөрзек кафедрасынын студенттеринин алган билимдерин коомчулукка жарыялоо максатында сүрөт көргөзмө жана ошондой эле мода көрсөтүү уюштурулду. Биздин университетте STEM 21-чи кылымдын жөндөмдөрүн өнүктүрүү долбоорунун алкагында тегерек стол болуп өттү. Графикалык дизайн адистигинде билим алып жаткан студенттердин чыгармачылык сүрөт көргөзмөсү уюштурулду. Тил үйрөнүү багытында билим алып жаткан студенттер тарабынан жомоктор дүйнөсүнө алып барган кызыктуу иш-чара өткөрүлдү. Энергетика факультетинде кыргыз энергетикасынын бүгүнкү күндөгү абалы, келечеги жана өнүгүшүнө арналган баяндамалар уюштурулду. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүнкү күндүн өзөгүн түзмөкчү, биз менен бирге болуңуздар. Ош технологиялык коллежи 2004 жылы университеттин окумуштуулар кеңешинин чечими менен орто билимдүү адистиктерди даярдоо алкагында ачылган. Ачылган күндөн тартып өлкөбүздүн эл чарбасына жана өндүрүшүнө бир нече миңдеген орто билимдүү адистиктерди даярдап берди. Коллеждин бүгүнкү күндөгү жетишкен ийгилигинин негизи андагы эмгектенип жаткан жалпы жамааттын мыкты билим берүүсүнө жана студенттердин билим алууга болгон умтулуулары түзөт. Мамлекеттик жана дүйнөлүк тилдер кафедрасынын окутуучусу Наделбек кызы Бегимай кыргыз тили сабагынан этиштин категориялары деген темада окутуунун жаңы интерактивдүү усулу менен ачык сабак өттү. Ачык сабактын максаты студенттердин эне тилин сүйүүгө, адабий тилдин нормасына ылайык туура сүйлөөгө, орфографиянын эрежелери боюнча сапаттуу жазууга, топторда иштөөдө бирин бирин оюн угуп, өз ара сүйлөөгө тарбиялоо болуп саналат. Ачык сабактын соңунда Наделбек кызы Бегимай өзүнүн эне тилим деп аталган автордук ырын окуп, эне тилге айырма мамиле жасайлы деген чакырык менен жыйынтыктады. Ош технологиялык университетинин кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин эсептөө техникалары жана автоматташтырылган системалар программалык жабдуу кафедрасында робототехника системалары жана программалык инженерия боюнча лаборатория ачылды. Лабораторияга керектүү электрондук шаймандар менен жабдылып, бул жерден студенттер 3D басып чыгарууну, робототехниканы, электрониканын жардамы менен аткаруучу илимий тажрыйбаларды өздөрүнө ала алышат. Робототехника англис тилинин робот жана техника деген сөздөрүнөн алынган. Бул автоматташтырылган техникалык системаларды иштеп чыгуу менен алектенген колдонма илим жана өндүрүштүн өлүгүшүндөгү маанилүү техникалык негизи болуп саналат. Робототехника, электроника, механика, кибернетика, телемеханика, мехатроника, информатика, ошондой эле радиотехника жана электротехника багыттарында кеңири колдонулат. Курулушта, өндүрүштө, күнүмдүк жашоо тиричиликте, медицинада, авиациялык жана экстремалдык робототехникалар колдонулат. Заманбап техниканын жана технологиянын өнүгүшүндө робототехникалардын пайда болушу адамзат жашоосун бир кыйла ыңгайлуулук алып келет. Биздин окуу жайдын кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин базасында жаңы робототехникалык лаборатория ачылды. Анан факультеттеги жакшы окуган студенттердин арасынан 10 чакты студенттерди топтоп туруп, кружок түзөлдү деген ниет болуп атат бул жерде. Алар түштөн кийин ушул лабораторияда иштеп өздөрүнүн билим терең билимин алышат деп ойлойм. Бул жердеги робототехникалардын мүмкүнчүлүгү азыркы учурда баардыгы программалаштырылган. Студент эч качандай илгеркидей болуп пайка же колун ацкертке кармап отурбайт дагы. Бул жерде баардыгы программалаштырылган. Ошол программаларды пайдаланып бир топ лабораториялык жумуштарды аткарылат деп силер иштенип кете алам. Азыркы учурда робототехника эки категорияга бөлүнөт. Бири кымбат компоненттерден жасалып, конкреттүү жумуштарды аткарууга ыңгайлашса, экинчилери кымбат эмес, сериялуу өндүрүлгөн модулдардан жасалып, эмгек өндүрүмдүүлүгү анча жогору эмес. Ал эми жаңы роботтор жогоруда сүрөттөлгөн эки роботко тең альтернативалуу. Себеби биринчи типтегилерге караганда бир кыйла жөнөкөй, бирок экинчилерине караганда алда канча натыйжалуу болгондуктан, учактардан тартып көпүрлөр менен имараттарга чейин курууда революциялык секирге жол берет.
Тийиштүү программа менен камсыздалган жаңы роботтор иштин көлөмүнө жараша майда же чоң топко биригип, чоң объектилерди ыкчам жана оптималдуу жол менен куруп бүткөрүшөт. Аларды имараттарды реконструкциялоо, жараксыз бөлүгүн алып салуу, жаңы бөлүгүн куруу үчүн да пайдаланса болот. Бүгүнкү күндө санариптик материалдардын натыйжалуу, ири масштабтагы татаал конструкцияларды курууда укмуштуудай мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Андай конструкциялар өндүрүштүн бардык тармагы үчүн өтө маанилүү. Бардык тармактарда колдонулуучу кичинекей жана жөнөкөй роботторду пайдалануу кийинки секирикке негиз болот. Роботтор чарчашпайт, зеригишпейт. Жаңачылган лабораторияда программалоо багытында билим алып жаткан студенттер жана бардык каалоочулар робототехниканын бөлүктөрүн кураштыруу, программа түзүү, программалаштыруунун негиздери боюнча түшүнүк алуу менен бирге ал техникаларды башкарууну үйрөнүшөт. Профессиональный эме компьютер. Анан кийин профессиональный мына мугалимдер силерчи, профессиональный мугалимдер. Ар бир предметтер, келки предметтерди усовершенствовать эте турган болсоңор, бул жерден датчиктерди алып салып, ал студент өздөрү форма киргизет. Биз ушул робототехника лабораториясына келип, роботтор жөнүндө түшүнүк алып, программирование боюнча түшүнүк алып жаткан учурубуз. Бул нерсеге биз ушул деканыбызга жана кафедрабызга чоң ыраазычылык билдиребиз. Мен азыр сиздерге ушул робототехникага кай жактан программа киргизип, кантип иштесе болот экенин түшүндүрүп берейин. Булакей, биз берилген роботтордун программасын түзүүдө компьютерде көрсөтүп кетейин. Бул программа LearM деп аталат. Бул программада ушул роботтун кыймылын башкарсак болот. Мисалга бул жактан кыймылдатып, ар кандай кыймылдарды өзү программасын түзөбүз. Бул да компьютерден ошол даяр бул приложение берилген ушул. Азыркы күндө кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин студенттери робототехникалык конструкторлордун негизинде иштөөнү өздөштүрүп жатышат жана практика жүзүндө робототехникалык моделди программалоону үйрөнүшүүдө. Мындан сырткары жаңачылган лабораторияда заманбап робототехникалык багыттагы бардык маалыматтар каалоочулар үчүн ар дайым берилип турмакчы. Ош технологиялык университети эл аралык билим берүүнүн алкагында бир нече алыскы жана жакынкы чет мамлекеттер менен тыгыз байланышта иш алып барат жана билим берүүгө арналган долбоорлорго катышып келишет. Бүгүнкү күндөгү коомдук өнүгүү жана жеке адамдардын күнүмдүк жашоосу дагы ар тараптуу билим алууну талап кылууда. Ошондуктан жалпы жарандарга коом талап кылгандай билим берүү максатында Erasmus Plus программасы аркылуу өткөн Big Data долбоорунун алкагында биринчи онлайн жолугушуу болду. Жолугушууга Ош технологиялык университетинин сырткы байланыштар жана өнүгүү иштери боюнча проректору профессор Аттакуров Урмат Төлөгөнович баштаган бир топ долбоордун катышуучулары Испания мамлекетинен Сантьяго де Компостела университети, Италия мамлекетинен Турин политехникалык университети, Ташкент шаарындагы Турин политехникалык университети, Бухара инженердик технологиялык институту, Үргөнч мамлекеттик университети, Казакстан мамлекетинен эл аралык маалымат технологиялар университети, Тажикстан техникалык университети, Исхак Разаков атындагы кыргыз мамлекеттик техникалык университети катышты. Онлайн жолугушууда кызматташууну анын ичинде билим берүү программасын өнүктүрүү, күчөтүү максатында сүйлөшүүлөр болду. Жеңил өнөр жай кафедрасы университеттеги технология багытындагы адистиктерди даярдоочу кафедра катары бүгүнкү күндө көптөгөн ийгиликтерди жаратып келет. Өлкөбүздүн экономикасынын өнүгүшүндөгү эң чоң багыттардын бири болгон жеңил өнөр жай багытындагы жогорку квалификациялуу адистиктерди даярдоодо өзгөчө орду бар. Бул багытта билим алып жаткан студенттер тарабынан өздөрүнүн алган билимдерин коомчулукка жарыялоо максатында атайын көргөзмө уюштурулуп, кийимдер коллекциясы тартууланды. Жеңил өнөр жай эл чарбасынын эң маанилүү тармагы. Экономиканы көтөрүүнүн материалдык негизи. Бүгүнкү күндө биздин өлкөнүн жеңил өнөр жай багыты КМШ мамлекеттеринин арасында өзгөчө орунду ээлейт. Бул көрүнүштүн негизи катары алардын базарларында Кыргызстандын маркасындагы товарлар сатылууда. Мамлекетибиздин бул багытын өнүктүрүүдө өзгөчө салым кошуп келе жаткан Ош технологиялык университетинин жеңил өнөр жай кафедрасы тарабынан студенттердин эмгектерин элдин назарына тартуулоо максатында атайын көргөзмө уюштурулду. Бул көргөзмөнү студенттер бир семестрде өзүн жасаган эмгектерин
таныштырып бир жагы, экинчи жагынан жаңы жыл алдында бир жакшы маанай тартуулайын деп, куттуктайлы деп башка Оштуда окуган студенттерди, агай эжелерди куттуктап коелу деп өз инициативасы менен уюштурушту. Мында өздөрү ушул бир семестр ичинде тарткан сүрөттөрү, жасаган эмгектери коюлду. Мен ойлойм, менин оюмча бул жасаган иши жалпы эле студенттердин эстетикалык табитин жогорулатууга, алардын көркөм табитин өстүрүүгө жакшы көмөк берет деп ойлойм. Көбүрөөк ушундай иш-чаралар өткөрүлүп, студенттер өздөрүн байытыш керек деп эсептейм. Аял затынын жашоодо, турмушта түйшүгү арбын. Ал түйшүктөрдүн баарын жайгарып, чыгармачылыкты да аркалап кетүү оңой эмес. Бирок ошол түмөн түйшүк кайра аял затын чыгармачыл адам кылып жаратууда бүгүнкү студенттер тарабынан уюштурулган көргөзмөдө кыздар аял затынын коомдун өнүгүүсүндө өзгөчө орду бар экендигин даңазалоо максатында жалаң өздөрү жасаган кол эмгектерин коюшкан. Мындан сырткары багыты боюнча алган билимдерин практикада көргөзүштү. Бүгүн батик менен иштешкен, курактын түрлөрү бар, адан тышкары сүрөт, жан жазуу деген сабактарыбыз бар. Ошолордон өзүнүн жумуштарын, практикалык жумуштарына күбө болуп отурасыздар. Адан тышкары биз кол өнөрчүлүк деген сабагыбыз бар. Ошодон көбүнчө биз туш кийиздерди, кыргыз элинин үйлөрүн, боз үйүбүздү да, үйдүн жасалгаларын жасаганы үйрөтүп атабыз. Андан тышкары бизде сайма союуга аябай жакшы маани берип атабыз азыр. Көргөзмөгө коюлган кол эмгектердин баардыгы чыгармачылыкка кызыккан. Келечекте өз адистигинин мыкты ээси болом деп алдыга умтулган жигердүү студенттер тарабынан жасалган. Технология жана жаратылышты пайдалануу факультетинин жалпы жамааты аталган адистикте билим алып жатышкан студенттердин жылдын соңунда жасаган эмгектеринин жыйынтыгы жана жетишкен ийгиликтери баалоо максатында атайын кече уюштурушту. Ушул кеченин уюштурулушу, бүгүнкү көргөзмөнүн уюштурулушу менин түшүнүгүмдө жалпы эле студенттердин эстетикалык табитин өстүрүүгө, студенттерди жакшылыкка, кооздукка тарбиялоого чоң салым кошот деп эсептейм. Мун үчүн рахмат силерге. Ар бир бала өзү төрөлгөндө таланттуу деп эсептелет. Таланты бар бардыгын. Болгону ошол талантты кайсы багытта талант экенин, кайсы эмнеден таланттуу экенин ачып көрсөтө албай калат көпчүлүгү. Силердин аракетиңер ушу сүрөт тартып, ырдап, бийлеп, кийим тигип, башка спортко катышып, ар түрдүү жактан аракет кылганыңар менен силер ошо өзүңөрдүн потенциалыңарды издеп атасыңар. Кайсы тараптан мен чыга алам деп. Бул кечеде жеңил энергия технологиясы адистигинин студенттери факультет тарабынан ардак грамоталарга жана ошондой эле акчалай сыйлыктарга ээ болушту. Дүйнөнү сактап калат деп айтылат. Ал эми ошол сулуулуктун ээси бир гана аял зат экендигин жалпыбызга маалым. Өз адистигин сүйгөн мыкты студент кыздарыбыздын колдорунан жаралган кооз кийимдер коллекциясы көрүүчүлөрдү кубанычка бөлөдү. Жаштар, коомдук түзүлүш, маданият, социалдаштыруу мыйзам ченеми, учурдагы коомду тарбиялоо менен аныктала турган жаш өзгөчөлүгүнүн социалдык абалынын жана башка социалдык психологиялык өзгөчөлүү шарттарынын негизинде өзүнчө бөлүнүп турган социалдык демографиялык топтордун бири. Жаштардын заман талабына ылайык билим алууларына шарт түзүү жана алардын демилгелерин колдоо максатында биздин университетте STEM 21-кылымдын жөндөмдөрүн өнүктүрүү долбоорунун алкагында тегерек стол болуп өттү.
Аталган иш-чарага Юсуф Ош коомдук бирикмесинин жетекчилиги, STM 21-чи кылымдын жөндөмдөрүн өнүктүрүү долбоорунун координатору, биздин окуу жайдын сырткы байланыштар жана өнүктүрүү иштери боюнча проректору профессор Урмат Төлөгөнович Аттокуров, кибернетика жана маалымат технологиялары факультетинин жалпы жамааты жана студенттери катышты. Иш-чара аталган долбоордун алкагында Ош технологиялык университетинин окутуучуларына робототехниканын негизги принциптери боюнча тренинг өткөрүү жана окутуу аркылуу студенттердин роботторду долбоорлоо, конструктурлоо жана программалоо жөндөмдөрүн өнүктүрүү иш-аракеттерин камсыздайт. Сызма геометрия жана графикал дизайн кафедрасы тарабынан СССРдин жана Кыргыз Республикасынын сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү Рыспай Төлөновсун жана графикал дизайн адистигине билим алып жаткан студенттердин чыгармачылык эмгектерине биздин университеттин жалпы жамааты жана студенттер күбө болушту. Чыгармачылык менен тартылып элдин назарына коюлган эмгектер көрүүчүлөрдүн кубулуна толуп, алар тарабынан жылуу пикирлер айтылды. Кыргыз сүрөт өнөрү, сүрөт, живопись, скульптура, графика, фото өнөрүн бириктирген пластикалык өнөрдүн бөлүмү. Сүрөт өнөрү болмуштун өзүнө дал келчү ачык образдар менен чагылдырылат. Маданияттын бекем сакталып өнүгүшүн айгинелеген кыргыздардын элдик сүрөт искусствосунун түрлөрү, кыргыздардын байыркы жана орто кылымдардагы маданиятына негизделип, башка элдери менен карым-катнашта өнүккөн. Биздин университеттеги дизайн адистиги негизинен сүрөт өнөрүнө жакын болуп, анын заманбап компьютердик жана дизайндык үлгүсүн алып жүргөн бир бөлүгү катары саналат. Бул адистикти быйылкы окуу жылында биринчи бүтүрүүчүлөр аякташты. Аталган адистикте билим алып жатышкан студенттердин эмгектери жана СССРдин жана Кыргыз Республикасынын сүрөтчүлөр союзунун мүчөсү Ырыспай Төлөновтун эмгектери элдин назарына коюлду. Ошол жанагы сызма геометрия, графикалык дизайн деген кафедра ошол көргөзмөнү уюштурду. Ошол жерде студенттердин дагы чыгармалары бар. Мына билесиңер. Ошол дизайн графика деген адистиги боюнча мурун Сырдын убагында Москвадан гана адистиктерди даярдаган да. Бул дизайн графика деген билсеңер керек, бул полиграфия ба. Мындайча айтканда типография да. Типографиядан окуу куралдары жана китептер, журнал, газетанын эмелери бүт бары типографиядан чыгат. Ошол типографияга азыр бул жерде быйыл биринчи немеси бүттү, выпускасы болду. Биринчи балдар бүтүп чыгып, көпчүлүгү уже Ошто немелерде иштеп жүрүшөт. Көргөзмөгө окуу жайынын жетекчилиги, профессордук окутуучулук курам жана студенттер катышышты. Сүрөтчүлөрдүн эмгектери көрүүчүлөрдүн кубулуна толуп, ыраазычылык сөздөр айтылды. Көргөзмөнүн жыйынтыгында сүрөтчүлөрдүн чыгармачылыгы бааланып, биринчи орунду дизайн 117 тайпасы, экинчи орунду дизайн 116 тайпасы, ал эми үчүнчү орунду дизайн 119 тайпасы камсыз кылышты. Мыкты сүрөтчүлөр университет жетекчилиги тарабынан акчалай сыйлыктар жана дипломдор менен сыйланышты. Искусство элдин эстетикалык табитин өстүрөт, адамдарды руханий жактан тарбиялайт. Искусство көркөм маданияттын негизги өзөгү. Искусствонун сүрөт, музыка, архитектура жана скульптура, театр, хореография, кино, опера жана балет деген негизги түрлөрү бар. Искусствонун ар бир түрү өзүнчө жанрларга бөлүнөт. Ал эми алардын ичинен сүрөт өнөрү көрүнүш кубулуштун жана бир нерсенин элесин тартып берүүчү өнөр. Ага живопись, натюрморт, графика, айкел жасоо кирет. Ошондой эле жасалма колдонма өнөрү да бар. Биздин университеттин компьютердик лингвистика кафедрасы тарабынан жомоктор дүйнөсүнө аттуу иш-чара уюштурулду. Тил үйрөнүү багытында билим алып жаткан студенттер китептерди, жомокторду, кыска тексттерди англис тилинде айтуу жана көркөм сахналаштыруу аркылуу теориялык алган билимдерин практикада чыңдоо максатында көздөшөт. Студенттер башка тилде китеп окуу менен сөз байлыгын өстүрүү, сүйлөө, жазуу жана угуу жөндөмдөрүн өнүктүрө алышат. Англис тили эл аралык тил болуп калыптанышы 16-чы кылымдарга таандык. Англиянын деңиз флоттору алмалда дүйнөдө мыкты саналып, соода саттарын бар ушул каттан менен жүрүп турган. Натыйжада соодагерлердин бирдиктүү тили катары калыптанып, бүгүнкүдөй деңгээлге жеткен. Учурда ааламга жол англис тилисиз элестетүүгө мүмкүн эмес болуп калды. Чындыгында илимдин, инновациянын жана технологиянын ыкчам түрдө чыккан маалыматтарды англис тилинде гана алууга болот.
Буга байланыштуу кыргызстандык жаштарда да чет тилдерин өзүштүрүүгө багыт алышты. Анткени көп тил билүү көп мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Биздин университетте англис тилин тереңдетип үйрөтүү максатында ачылган адистиктерде билим алып жатышкан студенттер Жомоктор дүйнөсүн аттуу иш-чара өткөрүштү. Six golden coins. I suggested him to be the richest person in the world. Can you advise to him to be the richest person in the world? It is not very difficult. Show me a coin, Pinocchio. They are really golden, are not? If they are really golden, hey, we should play them. Биздин студенттер англис тилин үйрөнүүдө, англис тилдүү өлкөлөрдүн салттарындагы кошо үйрөнүшүп, теориялык алган билимдерин практикада чыңдоо максатында көптөгөн иш-чараларды өткөрүшөт. Ал эми Жомок ооз эки чыгармачылыкта кеңири тараган, көбүнчө ойдон чыгарылган окуяларды атмалуу, фантазиялуу, чагылдырылган сюжетти кызыктуу, баяндоо түрүндөгү чыгарма. Жомоктор ырт түрүндө да, кара сөз формасында да болот. Ар бир адамдын бала чагы жомоктор менен байланышкан. Алар элдик ооз эки чыгармачылык менен бирге пайда болгон жана жомок аркылуу балдарын тарбиялап келишет. Студенттердин маданияттуу сүйлөшүүсүн өнүктүрүүдө биз жомокторду дайыма өтөбүз. Бул сабактан тышкаркы учурда студенттер жомоктор боюнча атайын англис тилинде сүйлөп тапшырышат. Ал эми бул бүгүнкү күндө ошол окуган жомокторун бул сахнада сахналаштырып көрсөтүп беришти. Бундай мероприятиялар бизде жылда эле өтөт. Бүгүнкү өткөн мероприятияга КЛ жана ПИП группалары бардыгы катышты. Алардын көрсөткөн нерселери Буратино, Кызыл шапочка жана башка жомокторду көрсөттү. Балдарды адептүүлүк жактан тарбиялоодо жана тил байлыгын калыптандырууда жомоктордун тарбиялык мааниси абдан бийик. Жомоктор атайын балдар үчүн жазылат. Ал эми айрым учурларда чоңдор дагы кичинекейлер сыяктуу жомоктордун сыйкырдуу күчүнө ишенгиси келет. Жомоктор адамдар, буюмдар, жаныбарлар, өсүмдүктөр жөнүндөгү жеңил жөнөкөй тил менен жазылып, бөбөктөрдүн өз оюн ачык, так бере билүүгө үлгү көрсөтүп, логикалык ойлоосун өстүрүүгө багыт берип тургандыгы менен өзгөчөлөнөт. Биз Буратино деген жомокту аткардык. Мен автор болуп катыштым бул эмеге. Анын бул жерде азыр бизден сырткары көптөгөн эмелер болду, жомоктор болду. Бул жомоктордун биз өзүбүзгө плюс жагы бул эми актёрдук чеберчилигибизди сынап көрдүк бул жерде. Анын башка эмелерге дагы, студенттерге дагы бул жомокторду азыркы мындай унутулуп азыр жомоктор эле жомоктордун да айтылбай калып атат го. Ошол жомокторду эстетиш үчүн бул иш-чараны өткөрүп, анан ушул эстеп мындай эске салып ошол плюс чага болду да бизге. Жомоктор элдин кылымдан кылымга сакталып келген акылмандуулугун, үрп адатын, образдуу көрктүү тилин чагылдырат. Ошондуктан жомоктор аркылуу балдарды ар улуттун маданияты, үрп адаты, образдуу көркөм тили менен тааныштыруу керек. Кыргыз Республикасынын абалын жана жаратылыш климаттык шарттарын эске алуу менен эки өнөр жайлык өнүккөн шаары бар, жети экономикалык областка бөлүнгөн. Жылуулук жана электр тармактарынын, гидроэлектростанциялардын жана жылуулук электр борборлорунун болушу жыйындысында Кыргыз Республикасынын электр энергетикалык системасын түзөт. Кыргызстандын энергосистемасы электр энергиясын берүүнү, бөлүштүрүүнү өлкөнүн ичинде гана эмес, кошуна мамлекеттерге экспорттоо, борбордук Азия өлкөлөрүнүн энергосистемасында жырсыкты жөндөөгө жана эң чоң жүктөмдү жабууга катышууга да мүмкүндүк берет. Биздин өлкөнүн энергосистемасынын өнүгүп жатышында Ош технологиялык университетинин даярдап жаткан адистиктердин орду чоң. Жарым кылымдан ашуун убакыттан бери кыргыз энергетикасына салымын кошуп келе жаткан энергетика факультети бүгүнкү күндө да чоң долбоор менен иш алып барууда. Кезектеги долбоордун алкагында энергетика факультетинде Кыргызстандагы энергосистеманын бүгүнкү күндөгү көйгөйлөрү жана аны чечүү жолдорун изилдөөдө темасында тегерек стол уюштурулду. Аталган иш-чарага энергетика багытында иштеп жаткан адистер, бул багытта илимий иштерди жүргүзгөн илимпоздор, факультеттин жалпы жамааты жана студенттер катышты. Тегерек столдо бир нече энергетика багытындагы баяндамалар окулду. Сиздер менен Жаштык телестудиясы болду. Мен сиздер менен кийинки жуманын ошол мөнөттөрүндө кездешем. Аман болуңуздар.